Сунуш жок болсо, күн тартиби бекитилсин деген каалеген мүчөдөн добуш берсин. Анан баягы оозунда барлар билинбейт. 4000дүк көмүр турса, мына 5000, 6000дикинен ала берет. Анан бар да баягындай чыпталап алып, каптап алып, килограммдап жаккандар бар, туурабы? Пенсионерлер бар, колунда мындай азыраак жоктор бар, ошолорду айтып атам. А байлар, алар өздөрү калган КамАЗ барып келип таштап алып, жүктөп алат. Колунда барлар, аларга сөз жок, туурабы? Биз баягы карапайым элге, ошолорго шарт түзүп беришибиз керек. Кышка ошолор кантип чыгат, макулбу? Мына карап отурсаңар, кээде барып көмүр саткандардын жанында отургулагын, пакеттеп көмүр алып кеткендер бар экен. Капка акчасы жетпей, пакетке салып кеткендер бар. Ошон үчүн ошолорго биз жакшы шарт түзүп берели. Анан жөн эле мына кагаз жүзүндө коллегияны өткөзүп, даярбыз, мынча көмүр бар, мынанча процент келди деп, алардын цифраны алып албай, биз ошолорго шарт түзүп берели, макулбу? Мына өзүңөргө жакшы аймактык кеңеш төрагалары, төрайымдары, анан айткан сөз ушунча калбасын. Эртең мен сурайм, канча тонна көмүр алып келип бердиң.